Сонун бекен? Мына киргизип коеюнчусунчу бирөөнүн машинасына, кымбат машинадан да кыжаалат болот экенсиң. Жомарттан дагы кызыгып калдым. Жок, нормально? Можно, да, можно. Жок. Бул эме кара көрүнөт, түнү алдын эле кара көрүнөт эле. Мокрый асфальт экен, А машина айтып атасың, эмне азыр машина? Жок. Ичи сонун экен. Сонун экен. Салону мощный экен. Сиздикин ушундай алмаштырып жүрөлү ата? Сиздикин. Андан Жомардан сура. Жомар иштейм. Мен карашыдан билем да, болсо жакшы, менин жакшы. Жакшы, а? Ошо бийик деп аттыңыз жок? Сонун, фарларына. Ата, ушул машина бүгүндөн баштап сиздики. Ата, ушул машина бүгүндөн баштап сиздики. Бергиле, бергиле, бергиле. Кана, кана. Бергиле. Сникерс, сникерс. Эч качан жаман болбойм, апаке, сиздей болсом. Бирок сиздей боло албаймын го мен, апакем. Сиздей болуш үчүн алты бала төрөш керек, элестетиң. Аны еще татыктуу тарбиялаш керек, мендей кыздарды тарбиялаш керек деп. Эми мына балдарга. Кудайга шүгүр, ушул күндөргө жеткиргенине деп. Азыр Жомарткам экөөбүз атамдын биринчи машинасынан баштап эстеп кетип атабыз. Негизи атам Жомарткам экөөнүн характери окшош экен, мындай необычный нерселерди жакшы көрөт, баягы стандартный, классический нерселерди эмес. Машинадан да дайыма ушундай. Эми эң башында Жомарткам 21 жашында «Жигули» алып берген элеңиз, семерка эң. Шоха 06. Шоха 06, «Жигули» эмес бул. Ооба. «Жигули» алды эле, 06. Биринчи машинабыз иши ошол болгон да. Анда деле мындай редко эле болчу машина. Андан кийин Ауди А6пи, А4би, аябай сулуу машина эле, ал дагы эч кимде жок машина болчу. Ош По крайней мере, Ош боюнча бир эле машина болчу. Андан кийин «Стримге» өттүк, иши кылып, ушинтип бүгүнкү машина дагы ошо атамдын вкусуна ылайыкташтырып тандадык. Жомарткам өзү тандады.